Кыргызстанда АйБСФтын президенти өзүнүн иш сапары менен келип олтурат. Бул киши Мубарак Аль Хайрин, Катардын жараны жана эл аралык снукер жана бильярд федерациясынын президенти. Президент болуп шайланганына болгону бир айдын тегерегинде убакыт болду. Акыркы дүйнөлүк чемпионатта биз барып катышканбыз. Бул делегациянын келген максаты 2017-жылдын май айында кыргыз жергесинде алгачкы ирет снукер боюнча Азиянын биринчилигин өткөрмөкчүбүз. Ошол биринчиликтин ар тараптарын, демек, жайгашуу, мейманканаларды жана биздин даярдыгыбызды, биздин спорттук ареналарыбыз канчалык деңгээлде даяр экенин өз көздөрү менен көрүп, негизи эле чакырып жаткан өлкөнү барып мындай текшерүү эмес, ошол жер менен таанышып келүү үчүн, биздин расмий өкүлдөр менен таанышуу үчүн, биздин федерациянын иш чаралары менен таанышуу үчүн ушулар келип олтурат.